Мен бир мык дагы издеп барган эмесмин да, магазинге мык да издеп барган эмесмин. Ошол договор боюнча ошол балдар тамагы дагы өздөрүнөн, булардын көрпө төшөгү, жаткан идиш аягы менен келип, бул мен мага эч бир оор жумуш алып келишкен жок да. Булар стройка боюнча ошол 3 айда мен ушуларга аябай сүйүндүм, ушулардын ишине, ушул балдардын кылган ишине мен сүйүндүм аябай. Үй салыш өзү оңой эмес го. 3 айдын ичинде үй салыш, анан мунун шурпун алып кел, тактасын алып кел, кышын алып кел дегенден вообще кутулдум да мен. Менен эми болгону ушу суу менен электроэнергияны мен камсыз кылып берип турдум. Мен ушунча өзүм башынан нөлдөн баштап карап олтурдум ушул бүткөнгө дейин. Мен фирмадан эч мен эме нааразы эмесмин, мен буларга рахмат айтам.